сайт иштеген убактан баштаган, баштап 2011 жылдан баштап убадаларды көрө алабыз. Мынакей бардыгы бул көзөмөлдөгү убадалар, аткарылбаган, анан аткарылган убадалар да. Политмер кечи сайтына жайгашкан маалыматка ылайык, элге сөз бергендердин 3-төн 1 бөлүгүн 2015 жылы парламенттик шайлоого катышкан депутаттар түзөт. Жогорку кеңештин азыркы курамында отургандар баш аягы 500-дөн ашуун убада бергенге жетишкен. Басымдуу бөлүгү экономика тармагына байланыштуу экен. Ошондой эле социалдык көйгөйлөрдү чечебиз деп сөз бергендер да көп болгон. Мындан чыгары мамлекеттик башкаруу коррупцияга каршы күрөшүү жана адам укуктарын коргоо жаатындагы маселелер да козголгон. Бүгүнкүгө карата партиялар берген бул убадалардын 32% гана аткарылыптыр. Калганы куру сөз бойдон калган. Таң калыштуу убадалар, мисалы, суткасына 24 саат бою иштейм, мен күнү түнү иштейм деп ушундай да убада беришет. Анан жол болсо тиги бюджетте таптакыр дефицит жок болот деген дагы ушундай аткарылгыс убадаларды беришет. Баягы милдетине же болбосо өзүнүн укугуна кирбей турган нерселер да өзүнө алып алышат да. Мисалы, бул жерде жолдорду куруп беребиз деп аны деген өкмөт жасай турган нерселерди да өзүнө алып эле анан убада бере берет да, биз жасап беребиз ошолорду депчи. 2015 жылы өткөн парламенттик шайлоонун алдында көпчүлүк партиялар популисттик убадалар менен элдин эсинде калды. Алсак бир саясий уюм өлкөнү уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнөн толугу менен тазалайбыз деп сөз берип, муну өздөрүнүн программасына да киргизген. Бирок 6 жыл ичинде бул жаатта жыйынтык деле байкалган жок. Жогорку кеңешке өтүүнү көздөгөн дагы бир партия мугалимдердин айлыгы 400 долларга чейин көтөрүлөт деп көкүрөк каккан. Бул сом менен алганда 33 миңден ашат. Ошондой эле аталган саясий уюм пенсия менен жүрөк пул Россия Казакстандагыдай төлөнө деп сөз берген. Азыр андан дайын жок. Бүгүнкү күнү эл агартуучулардын орточо маянасы 13-15 миң сомго араң жетсе, орточо пенсия 6 миң сомдун тегерегинде. Депутаттардын кайсы убадасы эсиңизде жана аткарылбаган кайсы убадалары бар? Сиз билгендердин. А негизи мындай аткарылып атат дейсизби? Жок, аткарылбайт деп ойлойм. Шайлоонун алдында берет да көптөгөн убадаларды, бирок аткарбайт. Эми мага эл деле көнүп калган да, эл өзүнө таянып эле жашап жүрөт. Анан мындай убадаларын телевизордо эле көрбөйм да мен. Эми жакшыраак пенсияга деле чыга албадык. Мен эмес мындай жарты эмелерге деле жакшылык кылышкан жок. Работа их ни о чем. Ни о чем? Вообще. Ни одна партия? Ни одна партия. Да. То есть вы ставите какую оценку? 2. Жамин Акималиев 2000 жылга чейин 3 жолу депутат болуп шайланган легендарлуу парламенттин мүчөсү. Ал эл өкүлү болгон 33 жылдын ичинде шайлоочуларына 3 эле убада берип, 3-өн тең аткарганын айтууда. Чынын айтканда жогорку кеңештин депутаттарынын убадасы мыйзамдын чегинен чыкпаш керек. Булар себеби мыйзамчылар жогорку бийлик. Макул президентке бийлик өткөн менен булар өзүнүн функциясын сактап калды да. Сактап калды. Бир гана жери мисалы мурун булар өкмөттүн баягы дайындап неметсе азыр президентке берилди. Бирок булардын негизги милдети жол куруу, там куруу, же болбосо тиги жайлоону эле 2 жыл доңдойунда эмес. Мыйзам аркылуу ишиңерди кандай оңдосок болот? Мыйзам аркылуу кандай жеңилдикти берсек болот деген сөздөрдү айтса, мына жогорку кеңештин милдети ошо элдин мүдөөсүн билип туруш керек дагы, ошону чогултуп айтып, ошону аткарышына жардам кылыш керек. Туура 3 жумадан кийин 29 октябрда парламенттик шайлоо алдындагы үгүт иштери башталат. Анда ар бир партия же талапкер элге өз программаларын сунушташат. Бирок депутат болом дегендер жаңы конституция боюнча жогорку кеңеш өкмөттү курай албай турганын эстен чыгарбашы зарыл дешет саясий талдоочулар. Анткени алар мурдагыдай аткаруу бийлигинин өкүлдөрүн сунуштап же кызмат ала албайт. Кандидаттардын шайлоочуларына берген убадасы да өздөрүнүн ыйгарым укуктарына жараша берилиши керек. Мурунку шайлоолордо жол кирени бекер кылабыз деген партиянын өкүлдөрү бул шайлоодо башка партия менен чыкты да келип жол кирени 15 сомдон кылып коюп атышат да. Ошондуктан шайлоочулар ушунун баарын талдаш керек да. Ушул партиядан ким баратат? Мурунку созывта кайсы партия менен барды эле, кайсы нерселерди айтты эле программасына, ошолорду аткарылып аткарган жокпу депчи. Ошону талдап анан шайлоого барганда өзлөрү мындай тандоосун жасаш керек да. Борбордук шайлоо комиссиясынан эскертишкендей, депутат болууну каалаган кайсы бир экс аткаминер кызматта отурган учурда жасалган жумуштарын үгүт маалында сунуштаган программасына киргизе албайт. Эгерде мындай учур катталса, анда ал кандидат же партия жарыштан четтетилиши мүмкүн. Бүгүнкү күнү парламенттик шайлоого бир мандаттуу округтан аттанган талапкерлердин саны 150 чукулдады. Алардын ичинен 2 кандидат гана партиянын атына сунушталса, калгандары өзүн өзү көрсөткөндөр. Борбордук шайлоо комиссиясы саясий өнөктүккө катышуу тууралуу билдирмени 13 октябрга чейин кабыл алат. Нурзада Сыдыкбекова, Азат Тюлеев, НТС.